Getirse git bana. Ben getirmem, ben getirmem. Getirmem, ben getirmem. Ben getirmem. Aa, karap baba. Orada bunun duruyor. Karap babanın duruyor. Ben getirmem. Ben öldüm. Yap da yine. Мен Артыкбек уулу Алтынбек. Ушу жогорудагы видеону көрүп турганыңыздарда ушу менин бир тууган карындашым, эки бутунан майып. Азыркы ушу жашоо шартында тайнем таятамдын колунда турат. Ушундай уур токмокту көрүп, биз ата-энебизден эрте ажырап калганбыз. Ушуну мыйзамдуу чегинде чечип берүүңүздөрдү суранат элем. Ушу жогорку видеодогудай көргөнүңүздөрдө ушундай уур токмок жеп жүрөт. Ушуну мыйзамдуу чегинде карап берүүңүздөрдү суранат элем. Алло. Не кылып атасың? Эшке чыккам жаңы эле. Асел, жана Акуайкең таятаң, жана Акуайкең менен таятаң сени зордуктады беле? Акуайкең кылган эмес. Акуайкең кылган эмеспи? Таятаң кылган бирок, э? Мен сени Кудай буйрса эртең же бүрсүгүнө алып кетем Кудай буйрса, эми чыдап тур макулбу? Эми андай кордук зомбулук көрбөйсүң Кудайым буйрса. Макул эми анда.